Зээнди күчөтө турган 10 нерсе. Уруксат бересиздерби? Биринчи, эртең менен уйкудан турганда жана жатаардан алдын Куран окуу. Телефонду жарым саат азайтпаса, адамды медициналык жактан дагы зээнине зыян да бул, мээсине. Биз топурактан жаралганбыз, ошо тиги карагайдан алынган топуракка таасири бар. Китеп окуганда мээге да күчтүү болот, уктаганда уйку да жакшы болот. Эртең менен уйкудан турганда жана жатаардан алдын Куран окуу. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам бул жаатта мындай деген. Ар бир нерсе мына далил менен келтирдим да. Бул хадисти имам Ибн Ади Камил деген китебинде айтат. Кыргызчасын эле окуп кете берейин, арабчасы убакыттар. Ким Куранды үйрөнүп, такай окуп жүрсө, дүйнөдөн өткөнгө чейин Алла Таала анын акылын курч, зээнин күчтүү кылат дейт. Куранды дайым окуп жүрсө. Айттым го, мына карыкебиздин атасы очки кийет элем дейт. Куранга окуп ынта болгон сайын очкини чечтим дейт. Ынааныч керек экен да. Экинчи 10 нерсени айттык, 10 лайфхак. Таңкы жана кечки пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан дубаларды окуу. Өзгөчө көңүл буруңуз, өзгөчө. Аллахумма инни аудука мин шататил кулуб, мааниси кыргызчасын эле айтыңыз. О Аллахым, оюмдун чаржайыттыгы менен зээнимдин алсыздыгынан өзүң сакта. Бул киши Абай Кунанбаев атабыз ойдун кеселдери деп ушуну айтып атат. Ой чаржайыт болсо, концентрация болбосо, зээн чачырайт деген сөз. Кайсысында жетишет? Жакшы ойлонуп көрөсүз, көчөдөн сулуу кыз, сулуу кыз, сулуу кыз, сулуу кыз, сулуу кыз деп кете берсе, мынтип кете берсе, болбой калат да анын ою. Үчүнчү, ашыкча кыжаалат болуудан жана сар санаага батуудан алыс болуу. Кудайга болгон ишенимди түздөп, ага тобокел кылуу. Кээде ашыкчы эле адам асан кайгы боло берет, эми Кудайга да тапшырып үйрөнүш керек да ал. Кудай ошондо жакшылык каалап аткандар. Төртүнчү, түнкү уйкуну жөнгө салуу жана түштө бир саамга кайлуула, чырм этип тыныгып уктап алуу дейт. Өткөндө өттүк. Бешинчи, ачыткынын ордуна камыр туруш, дрожжунун ордуна колдонуп, пайдалуу салаттарды көбүрөөк пайдалануу дейт. Өзгөчө төмөнкү нерселерди колдонууга көңүл буруу керек. Брокколи. Асмандын башы экен, эми айла жок. Асмандын баасы экен, брокколи бар го. Кызылча, жумуртканын сарысы, авокадо, шпинаттын жалбырагын зайтун майы менен салат кылуу. Эми бул аялдардын темасы экен да. Алтынчы, эртең менен ач карын 21 даана мейизди жаңгак менен колдонуу. Ак бал болсо дагы жакшы болот. 21 даана мейизди жаңгак менен жеүү. Бул Азирет Али радиаллаху бир асар бар. Эми шиялар такыр эле ашырып, бирок бул өзүбүздөн келген кабар да, ишеничти. Жетинчи, көздү арамдан сактап, зээнди кейиткен жаман көрүнүштөрдү карабоо. Ден соолукка зыяны тийбесе, кошумча нафил орозолорду көп кармоо. Таалим муталимде айтат, асылып калган адамды көрбөсүн, ютубтан жанагындай кандуу нерселерди көрбөсүн. Кандуу нерселерди көргөн сайын адамдын зээни кете берет экен да. Сегизинчи, замзам суусун көзгө жана башка сүртүп, төмөнкү салаватты окуу. Сураган адамдарга беребиз бекер эле, иншалла. Могу салаватты билиш керек. Ошо салаваттын түрү бар. Бул сизге тапшырма болот. Ушул салаватты бересиз, Ахматова. Салаваттын түрү бар, э. Аллахумма салли аля саййидина Мухаммадин тиббил кулуби ва давайха. Жүрөктүн медицинасы болгон, дартка давасы болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айт. Ва нурил абсар, көздүн нуру агы болгон пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айт деп ушул акырына чейин келет да. Нурил абсар ва дияху аля алихи ва сахби вассалам деп. Тогузунчу, бош учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам көптөгөн салаваттарды айтуу. Салават аябай көңүлдү тазалайт да, дары бул, антибиотик бул. Онунчу, көктөмдө таңга маал көк шибер чөпкө суу көтүп калбагандай болуп, жылаң айлак басып, жашыл табиятка көп кароо дейт. Пайдалуу дене көнүгүүлөрүн туура аткарып туруп, эми кете берет ошо окшогон маселени.